Gündördün birinde balıkçı menen kızı balık ulodon kiyin es alınıp çetişet. Göl jeegindeki badaldardın gölökösünden orun alıp, balıkçı balık tazılap kızı bolso tort yiyor. Al emi kazanda bolso balıktardın başları kaynap çatkan bolot. Ata? Oo kızım. Быйыл мектеп корасын, жаң китептерди сатып берем деп эдиңиз беле? Кызым, сени мектепке барса экен деп эле тилейм. Бирок мектеп эмес, жаңы кийимге да жетпей жатпайбызбы? Жакында кыш келет. Ага отун суу камдашыбыз керек. Анын үстүнө сенин мектебиң алыс болуп жатпайбы, кызым? А балким, кандан сурап көрбөйлүбү? Мектеп салып берсин. Анын вазирлери бизге окшогон карапайым элдет ар түрдүү салыктарды топтоп жатпайбы? Бекер кыялданасың кызым. Бул ханда деген уят жок. Тойлорду өткөргөндөн башы чыкпай калды. Акылынан адашты. Улам бир жаңы салыктын түрлөрүн чыгарып, жок деген сөздү укса эле алып барып зынданга салат. Эй, сабыр. Ассалам алейкум. Хан чырпыкка салык киргизди. А сен болсо, карач, кандай от жагып отурасың? Бул үчүн бизге 3 алтын беришиң керек. Ошондо бардыгы болуп 7 алтын болот. Урматтуу Сараңбек. Менде азыр акча жок. Балыктан жаң эле келдим. Базарга чыгып сатканга үлгөр элекмин. Кан ичерлер. Ана, бул жакта эмне экен? Ой. Бул эмне я? Кой. Муну өзүңөр жегеле, биякта жалаң эле канаттары менен баштар экен. А булчу. Оо, мына. Бул жакта балыктар бар экен кой. Чоңурагын өзүм алайын да кичине кейин ханга берип коёюн. Урматтуу Сараңбек вазир, а бизчи биз? А силер болсо эртеңкиге чейин 7 алтын акчаны даярдап койгула. Болбосо жоокерлеринди жиберем. А бирок вазир... Эмне? Зынданды сагындыңбы я, сабыр? Ал жакта чычкандар сени да сагынып калса керек. Өзүн өзү кубаттаган көңүлү ток вазир балыктардын жакшысынан бирди алып туруп ханга шашат. Ушул вазирлерди алып келип балык тазалатып койсоң бир күн кечкен. Мен көргөндү көрсө кандай болот эле? Сараңбек вазир такыр эле санаганды билбейби? 3-3 кошсо 6 болот да. А бул болсо 1 алтынды ашыкча айтып атат. Билет кызым, билет. Бул жөн эле кууланып атат. Жанагы ашып калганын өзүнүн чөнтөгүнө салгысы келип атпайбы? Акмак десе. Күн төбөгө көтөрүлүп чак түш болуп калган маалда хан сарайда Эркебай хан араң уйкудан көз ачып жаткан болот. Ал абдан жалкоо, чыр жана эч нерсе жактырбаган кежир эле. Так ошол маалда эшигинин алдында аны Жалганбек жана Сараңбек деген вазирлери күтүп жатышкан. Улуу урматтуу Эркебай хан, кутман күн. Бүгүн тимеле сиз жаркырап чыккан күндөсүз го. Койчу, койчу. Тажаттыңар. Атам өлөр алдында мага эмнеге бул колундагы шакекти чечпе деп айтты экен? Эмди кече түшүнбөйм. Эй жалкоо. Албетте жалкоолу урматтуум. Эч нерсени билбесе, эч нерсени кылбаса улуу урматтуу Эркебай хан. Мен болсо эртеден кечке чейин жаным тынбай эл сизди урматтап сүйүп турсун деп кам көрүп келем. Эл сизге бирден алтындан сырткары караңызчы моментип бирден балык дагы берип турат. Карасаңыз мына ким эле көздүн жоосун алат го чиркин. Чынында жакшы балык экен. Эй, көрдүңбү? Эл мени кандай сыйлайт, урматтайт. Сиз ич. Кечиресиз эми урматтуу. Болду, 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 болду. Тажаттыңар. Кеткиле көзүмө көрмө. Кет. Жарайт. Атам болсо мени балык алып чыгып, балык кармаганды үйрөтпө деп эле. Кандай сонун күндөр өттү. Балыкка чыгып келейинчи. Өткөн күндү эскерип. Эртеси күнү таң атпай жерге жарык кире электе Эркебай хан кайырмагын алып балыкка жөнөт. Жакшы болду. Ушуну жакшы ойлоп турмун. Буйруса сууга түшүп, балык кармап, күнгө күйбөсөм бе? Замандашым, чалыгып, чарчап келаткан жолоочуңа эмне жардам көрсөтө аласың?
Менің қолымдан бардығы келет. Балким ақысын кейін іштеп қайтарып берермін. Мені елдің бардығы тең таниды. Ха, менің атым Құтман. Жардам көрсетіңіз. Ей, тұр чары, жолау жүр деді. Ха, чу, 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 чу. Ай, ашта. Ха! Өт жолың болбай қалғыр десе. Жайдын ысык күнінде хан абдан көп жол жүріп, ақыры көздеген жеріне жетеді. Жете эрзамат аттан секіріп түшіп, чаңқап тұрған жаны суудан кере-кере жұтып, суға чұқып жатқанда, манжасындағы шакеги суға түшіп кетеді. Ошол маалда суының түбінде сүзіп бара жатқан балық аны жұтып алады. Эмне болып кетті? Эх, менің қычыраған киімім. Төбеті өтік. Қылышым қайда кетті? Шакегім де жоқ. Эми түшіндім. Эх, кептің бары қолымдағы шакекте көрінеді. Эх, ал қолымда тұрғанда күч қуат, байлықтың бары ошонда ұқсайды. Шакекті чечпе іш керек деген эми түшіндім. Тағы ошол өрөөндө Құтмандағы жүрген болады. Күн ысык болгондуктан суу жээктеп эс алгыча идишке суу куюп алайын деп көл жээкке келип, башын мыкчып, ары бери чуркап жүргөн бирөөнү көрөт. Сен жанагы Эркебай хан эмессиңби ия? Жок. Эмне? Ханга окшоштурамбы? Мен сууга түшүп жатканда кийимдеринин баарын уурдап кетишти. Ушундай замандаш. Ай ата, кийимдериңди уурдап тийдин дебейсиңби? Курсагың деле ачты го. Менде жартынан бар. Эки өзгө тең жетет. Көк шибер көлөкөгө бар алдагы ичине өзөк жалгап алалы. Кана, жүрүп кеттик. Ана шашпай калганын сүйлөшөбүз. Ошонтип өзөк жалгашкан соң экөө эки башка жолго түшөт. Кутман өз жолуна, хан болсо суу жээкте ылдый жөнөйт. Көп узабай хан өзүнүн вазирлерин кезиктирет. Бирок алар жупуну кийимчен Эркебай ханды тааныбай, аны шапалак менен чапкылап, бир топко мазактап анан жолго түшүшөт. Балыкчынын кызы жолдогу ызы чууну угуп, эмне болуп жатты экен деп кызыгып эшикке чуркап чыгат. Жолоочу байке. Ой. Хандын вазирлери сизге да салык салыштыбы? Булар жүргөн жерде каракчылардын деле кереги жок болуп калды. Вазирлер пара алышат. Соттор калыс эмес, байларга жан тартышат. Салыкчылар жаңы салыктарды ойлоп табышат. Кимин десе эле келемиш толгондорго салышат. Бул Эркебай хан жыргатпай калды окшойт. Кантип үчүн болсун э? Жүрүңүз. Чарчадыңыз го. Тамактанып алыңыз үйгө барып. Жүрүңүз, өзүк жалгап алыңыз. Үмүт жолоочуга бар азыгын берип, өзөгүн жалгатат. Хан ачка болгондуктан биринчи жолу даамдуу тамак жеп жаткансып, колуна тийген балык баштарын сугалактан жей баштайт. Ошол кезде эшиктен балык артынган балыкчы кирип келет. Үмүт. Ия, кызым. Кел мага жардам берчи. Бүгүн жолум жакшы болду. Балык уулоом сонун болбоду. Кудай буйурса, вазирлерге жет алтынга, анан сага китеп алганга дагы жетет баарына. Ай! Аябай сонун болуптур э? Аябай көп экен. Эми экөөбүз муну тазалаганга жетишебизби? Жетишебиз. Ой. Үйдө конок бар беле. Айтып койбойсуңбу конок келди деп? Бул жолоочу экен. Эс алып өзөк жалгап алсын деп чакырдым. Жол болсун жолоочум. Бизге жардам бересиңби? Биз анчалык деле бай эмеспиз. Көп деле албайбыз. Бирок бөлүшө алабыз. Макулсуңбу? Албетте. Бирок мен билбейм да. Ой, чоочулабаңыз. Өтө деле оор эмес. Мен ичин жарып берип турам. Силер ичин жуйсуңар. Атам болсо туздайт. Өмүрүндө эзели иштеп экен хан ишке киришет. Ал эми балыкчы менен анын кызына бул иштер көнүмүш адатка айланган. Үмүт колуна эң чоң балыкты алып, сое баштаганда. Атаке. Атаке, карасаңыз муну, карасаңыз. Ой. Бул жашоодо көптөгөн кереметти көрдүм эле. Бирок мындай сулуулукту эч жерден көргөн эмесмин. Эй, сен көрдүң беле? Үмүт, кызым, эми жашообуз оңолот буюрса, эмне керек болсо бардыгын сатып алабыз. Китеп сатып алабыз. Анан керек болсо мектеп да куруп салабыз. Чын кызым. Кандай сонун. Айланайындар, жакшылар. Бул шакекти мага бергиле. Бул менин тумарым болчу. Каалайсыңбы? Атаңды башкы вазир кылып алабыз. Кааласаң алтын берем. Ананайын кызым, сен абдан жароо кергизик экенсиң. Сени канша кылайын? Салыктарды жоем.
balık dolgun Dariyanı koşa vereyim. Beni tanıgan joksun arba. Bul men Erkebay hanım. Ey sen jılangaç kimin jok jürüp, anan hammın deysin koy ya. Oy, altı gel Erkebay han, biz bergen baylıktarga çömülüp jatsa kerek. Anan sen gelip alıp, hanıngar memmin deysin. Ay, siz bizi abdan güldürdünüz. Beni kanışaklan deysiz mi? Ötpara jatkan Kutman, balıkçının üyündögü katkırıktardı uğup, girip körüğünü çeçet. Ой, Сауырбайка. Ой, маған айыстар өте жақсы ғой. Ой, маған деле айтқылашы. Мен деле гүлей. А, Құтман, сенсің бе? Кел, кел ағай. Ова, вазилердің айынан жек көрінген Еркебай ханмын. Ей, тоқтай тұршы. Сен білең, мен азыр саға қызықты ғана көрсетіп жатырмын. Бірге. Құтман байке, Құтман байке. Қоя тұрсаңыз, азыр өзің ойын айтсыңшы. Шакекті маған берсеңдер, өзіңдер көріп күйе боласыңдар. Ей. Алар замат качып кеттиңиз э? Карасаңар мунун куулугун. Кызым, мунун чын же калп айтып атканын кантип билесиз ошондо? Азыр көрөсүңөр. Ошондо сиз биздин ханыбызсыз, туурабы? Ах, ооба, мен силер жек көргөн Эркебай ханыңармын. Кечээ күнү таңга жуук кайда болдуңуз? Таңга жуук сарайдан жашырынып чыккам. А сарайдан эмнеге жашырынып чыктыңыз? Чарчадым мен. Ошол вазирлерден келип кеткендерден бала кес дестеп балыкка чыккам. А, балыкка эмне менен чыктыңыз? Торбу? Жок, бир кезде атамага белек кылган кайрмак деле алгам. Э, калп айтпагандай. А, каякка бардыңыз эле? Атам экөөсү бирге барып жүргөн жанагы талбар жерчи. Тети Кутманга да ошол жерден кезикпедим бе? Эй, ал жерде да сен белең. Ошола эмне эле жүзүң жылы учат дейм да. Эми баарыңар уктуңар э? Бул биздин ханыбыз экен. Менде бир суроо бар. Хан, сен баарын түшүндүңбү? Ооба, ооба, албетте, албетте. Мен баарын өз көзүм менен көрдүм. Барган соң баарын орго салам, салыктарды кыскартам. Айткыла, эмне десеңер баарын аткарам. Эми өзүң чеч. Бул шакекти эмне кылуу керектигин. Кана кызым, айтчы. Эмне кылалы? Чечим сенде кызым. Макул ата. Эркебай хан, сиздин элиңиз эмнени каалап жатканын, кантип күн кечирип жатканын билген эмессиз э? Тилекке каршы, ооба. Бирок мен оңолом, элдин жашоосун оңдогонго сөз берем. Туура кыласыз. Элге жакын болуш үчүн, элдин көйгөйүн көрүш үчүн, эми сиз вазир болосуз дагы, элди тоновостон аларга көмөктөшөсүз. Ат минген жарашпагандыктан эми жөө жүрөсүз. Көргөнүңүздүн баарысын болсо, ханга жеткирип турасыз. Ооба, албетте, албетте. Мен баарын түшүнүп турам. Бул адилеттүү чечим. Анда хан ким болот? Сиз аны жакшы тааныйсыз. Ал сизди ачкалыктан алып калды. Ал болгон оокаты менен бөлүшкөн, күндүн ысыгынан да сактап калган. Ооба, ал акыйкат, адилеттүү, күчтүү жана жакшы киши. Урматтуу Кутман байке, мындан ары биз ажоолук милдетти сизге ишенип арттык. Ал эми мен болсо окууга жөнөйм. Дагы көптөгөн нерселерди үйрөнүшүм керек. Эми билбейм эми. Ишенсеңер милдетти алайын. Бирок Сабыр байке, берки жулунган эки вазирди эмне кылабыз? Кутман, менде бир ой бар. Кандай ой? Бери келсең. Кандай дейсиң? Туура, туура. Сиз ар дайым туура айтасыз. Анда эмесе менин жаңы хан катары алгачкы өкүмүм бардык жерлерге мектептер курулсун жана окумуштуулар ошол мектепке мугалим болуп тартылсын. Ошентип күз келет. Балыкчынын кызы айылындагы балдар менен чогуу мектепке бара баштайт. Ал эми хан эки вазири менен Сабыр аттуу балыкчыга балык тазалагыч болуп иштеп калышат. Эл арасындагы билими күчтүү миңди жыгат, билеги күчтүү бирди жыгат деген накыл кеп бекеринен айтылбаса керек.